Balыкчы шаарын жана Ысык Көл районуна караштуу Саргамыш айылын суга түшүү менен камсыздаган каналда толкондоп түшөө иштери жүрүүдө. Бул аймакка кар жаабагандыктан жумуш январь айында эле башталып, азыр ортолоп калды. Темир бетон менен курулган суу канал 1973 жылы ишке берилип, андан бери капиталдык коңдоп түшөө иштери жүргүзүлгөн эмес. Ал эми насостук станция 1971 жылы ишке берилген. Мындан Балыкчы шаарына караштуу 280 гектардагы өрүк бакчалары Саргамыш айылынын 60 гектар айда аянты сууга түшүп алат. Балыкчы шаарынын деген батыш тарабынан тетиги Саргамыш айыл өкмөтүнүн Саргамыш айылын деген тейлейт суга суусу менен ошого чейин барат. Узундугу 11 километр 300 метр. Анан шаар ичиндеги жанагы жабылган темир бетон плитасы менен жабылган каналыбыз бар. Ал жерди деген жылыга деген плиталарды ачып кол менен тазалоо иштери жүргүзүлөт. Ошону жүргүзгөндөн кийин где-то бир апрелдин бир 25-чи числосуна чейин аяктап, биринчи майга чейин суга суусун деген берип, шаардын жана Саргамыш айыл округунун деген дыйкандарына деген суга суусун деген камсыз кылып бермекчибиз. Быйылкы жылы ирригация тармагына бөлүнгөн 115 миллион сомго бир катар капиталдык курулуштар жүргүзүлөт. Мындан сырткары 8 суткалык жөнгө салуу бассейндеринде ремонт иштери, 27 чакырым суу каналдарда механикалык тазалоо иштери жана 10 чакырымга жакын каналда темир бетон куюу иштерин жүргүзүү белгиленип, көпчүлүк жумуштар ишке аша баштады. Бардык каналдарда ремонт иштери жазгы суу катыштарына даярдоого ремонт иштери аткарылып, бүгүнкү күндө уже санитардык сууларды салып баштадык. Түп менен Ак Суу районун ала турган болсок, бул жакта мына өткөндө мына баарыбыз эле болдук, кар жакшы калың жаап берди. Ошого байланыштуу азыр кар калың болуп жатып атат да каналдардачы, жана тоң кой берилет. Кудай буюрса мына бүгүн күн ачылды, эми ушул жума менен ремонт иштерин баштайбыз. Ак Сууда Каракол деген суткалык жөнгө салуу бассейн тазалоо иштерин баштаганбыз январь айында. Өткөндө тоң болуп калып токтоп калды, мына кудай буюрса жаңы кайра баштап атабыз. Суу каналдардан сырткары көпчүлүк ички арыктарды тазалоо иштери жүргүзүлөт. Мында жергиликтүү тургундар тартылып, ашар жолу менен ишке ашат. Быйыл ашар ыкмасы менен 400 чакырымдан ашык арыктарды тазалоо белгиленүүдө. Антпесе көпчүлүк тилкелерге оор техника кире албайт. Быйыл ушу апрелдин марттын 30-уна Тоң районунда Ала Көз каналында ашар жолу менен тазалоо иштерин уюштуруп атабыз. Техника бара албаган жактарга да чыгабыз. Эми каналдарда Ала Көз каналынын башы өзү негизи тоонун этегинде, тоонун боорунда жайгашкан каналда, Косогордун каналында коебуз. Ошол жерлерге ошо элди алып чыгып ашар жолу менен тазалап, жылда чыгып тазалайбыз да. Быйылкыга 30 мартка пландап атабыз. Жалпы облус аймагында дыйкандарга суга суу берүү иштери май айы менен толук ишке ашат. Эдил Мелисбек, 7-канал, Ысык Көл облусу.